Ар жыл сайын 3-чү декабрда өлкөдө ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын эл аралык күнү белгиленет. Бул күндүн максаты майыптыгы бар жарандарды коомдун түзүмүнө киргизүү, өнүктүрүү, аларды колдоо болуп эсептелет. Бул да атага отурулай бүгүн президенттин Чүй облусундагы өкүлү бир канча үй бүлөдөн кабар алды. Алдыда кененирээк. Аскар жана Гүлназ 10 жылдан бери чогу түтүн булатып 4 баланы тарбиялап келишет. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан алар ынтымакта, биримдикте, бири-бирине камкордук менен турмуш өткөрүп келишет. Тилекке каршы алардын улуу кызы да майып, үй-бүлөнүн кожоюну Аскардын айтымында аларга Такай айыл өкмөтү, жергиликтүү тургундар тарабынан азык-түлүк, кийим-кечек сыяктуу жардамдар көрсөтүлүп турат. Ошондой эле алар жакында үй-бүлөгө үй салып берерин айтып жатышканын Жанбаевтар билдиришти. Бизде тузук калды 4 баланы. Куда очко тратит? Шарля, ты айлукунтин баштысы, барыбыда любой магазиннен алып берет. Эмне керек? Кээде өзү бошоп алса, сразу акчасын берет. Мага. Көбүнө жардам жет, анамына бул лемма эжелага айлабай жардам берет. Бактылуу эже бар. Гол сесивэтте говорил кишилер. Кишил сесивэтте обшире жакшы жардам беришет. Пасеви алам 4 балама. Күйөм да пасеви алат. Ушун менен эптеп жашайбыз. Жардам жакшы эле. Ооба жакшы эле. Жардам берет күнүгө. Майыптардын эл аралык күнүн утурлай президенттин Чүй облусундагы өкүлү жана Аламүдүн районунун акими ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардан кабар алышты. Алар акчалай белек жана балдар үчүн таттууларды тапшырышты. Инвалидтерге муктаж болгон үй бүлөлөргө 1 миллиондон ашык акча берилди. Ошондой эле ар бир айда ар бир ушу эмеде биз келип ушу абдан мындай муктаж болгон үй бүлөлөргө ушинтип жардам бергенге аракет кылып атабыз. Белгилей кетсек, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген майып адамдар ар дайым жардамга жана колдоого муктаж. Андыктан коомчулук жана бийлик өкүлдөрү бул адамдарга бир эле 3-чү декабрда көңүл бурбастан, башка күндөрү да камкордук көрсөтүп туруусу артыкчылыктуу багытка айланышы керек. Автандил Бактыбеков, Жанар Эсенова, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.